Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13 апрель 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге болгону 1 800 000 сомго бааланган сатылуучу эки комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Эки бөлмөлүү квартира срочно сатыкка чыгып атат, документтери так, мына ремонттору деле жакшы экен. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири, өтө сонун, документтери баардыгы жайында. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар да кирип көрүп коюшсун. Негизи ушундай даяр сонун квартира издегендер көп. Караңыздар, ремонтторуна сөз жок. Ылдый тарабы полу жанагындай ДСП жыгач, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной. Туугандар, ушундай. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир толук кеңири маалымат сиздерге берейин, туугандар. Дареги мен турган жер, туугандар, бул өтө сонун айылдардын бири. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул эки кабаттуу домдун биринчи подъездинде, экинчи кабатында жайгашкан. Мына, көчө тараптан көрүнүшү ушундай, крышалары жабылган. Квартиранын техпаспорту бар, документтери так, адамдар кадимкидей жашайт экен, туугандар. Кийин келип көрүп кетесиздер. Мен турган жер бул Өзгөн районуна караштуу Мырза Аке айылында турам. Мырза Аке айылынын Калмырзаев деген мектебине ориентирди аласыздар. Мына ушул чоң мектептин эле короосунда, мындайча айтканда, аяк тарабында ушул эки кабаттуу домду көрө аласыздар. Ошол, туугандар, сатылуучу квартирабыз, биринчи подъезд, экинчи кабат. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, сиздер экинчи кабатка чыгып, квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, документтери так. Мына ал жакта бронированный эшик орнотулган. Түз кирип келсеңиздер, мына бул биринчи бөлмөсү. Айнек терезелери пластик, баардыгы жакшы. Күн да тийип турат. Мына жакшы занавескаларды илип койгон. Буюм тайымдарын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Баасын келишип калсаңыздар, калтырып деле кете берет экен. Ушундай. Так, биринчи бөлмөсүн көргөзүп бердим. Жүрүңүздөр, эми экинчи бөлмөсүн көргөзөйлү. Мына, туугандар, бул дагы бир бөлмөсү. Чын, туугандар, ремонту жакшы экен, мага лично жакты. Таптаза сонун болуп каралып турганы көрүнүп эле турат. Занавескалар илинген, эшиктери бүт баардыгы пластик. Анан могул жактан балкон деле бар экен, көрдүңүздөр. Балкондон чыксаңыздар, мына айылдын буш бурчтары көрүнүп турат. Жакшы, жаныңыздарда мектеп деле бар экен. Балдарыңыздар мектепке пешком эле барып келип турат, кудай буюрса. Так, эки бөлмөлүү квартира. Могул жак болсо отдельно кухня. Могул жакта дагы бош местолор бар, көрүп атасыздарбы? Кладовка, төшөк жая турган кылып коюптур отдельно. Так, ушундай, туугандар, бул ошондо кухня болду. Айнек терезелер ар бир бөлмөнүкү бар, ремонттору жакшы, коридорлору деле кеңири экен кире бериши. Анан могул жагы кладовка, туугандар. Эми көргөзбөй эле коеюн ал жагын. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты канча дей турган болсоңуздар, 49 квадрат метр, документтери так. Анан вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын эми ээсине чалып өзүңүздөр айтып көрөсүздөр. Балким, макул болуп калат, балким, мына чыга сатабыз деп калат. Баасын жана видеонун башында эле айтып койдум сиздерге: 1 800 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранына жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун.